Ошол нерсени аткарам, ошол нерсени кылам деп алты нерсеге мага убада бергиле, мен силерге бейишти убада берем, деди пайгамбар алейхисалам. Ал кайсы нерселер? Биринчи, сүйлөгөн сөзүңөрдү сүйлөгөн мезгилде жалган аралаштырбагыла. Бул биринчи. Ушул мага ошол нерсени убада бергиле деген алты нерсенин биринчиси — сүйлөгөнүңөрдү жалган аралаштырбагыла. Бизде кээ бир учурларда болуп калат, жете элексиз өзү западныйга кетип атат, мисалы, өзү текеден өтө элек, западныйга жетип калдым дейт. Ал да жалганга кирет. Пайгамбар алейхисалам бул хадисине хилаф болот. Пайгамбар алейхисалам башка бир хадистерде айтат да: менин үммөтүм зына кылып коюшу мүмкүн дейт, чоң күнөөнү кылып коюшу мүмкүн, урурлук кылып коюшу мүмкүн, бирок жалган сүйлөшү мүмкүн эмес дейт. Жалганчы менин үммөтүмдөн болбойт дейт. Ошон үчүн жалганга бир аз этият болот. Бирөөгө жөнөкөй ошол жерде өзү ачыгын айтсаңыз эле, ол сизди жеп койбойт. Ал жердечи ачык ачыгын айтабы, телефон менен жалганды келтире бербей.